Мамлекеттүүлүктүн эң башкы белгилеринин бири тил, маданият жана тарых болуп эсептелет эмеспи? Соңку жылдары өлкөдө кыргыз тилин үйрөнүп, кыргыз тилинде кеңири сүйлөй алган башка улуттун өкүлдөрүнүн саны арбып барат. Алардын бири Есения Рябова. Ал кыргыз тилинде так сүйлөп, өзүнүн оюн кеңири жеткире алат. Есения Рябова учурда номер 17 орто мектепте 2 класста окуйт. Ал кыргыз тилин мыкты билгендиктен кыргыз тили сабагынан ар дайым 5 деген баага арзайт. 7 жашар Есения менен менин кесиптешим Айдар Темирәлиев баарлашып көрдү. Башка тилде сүйлөй албай кыйналганга караганда өз эне тилинди билбей кыйналганың алдаганча уят. Есения Рябова 7 жашта, улуту орус. Учурда Борбор калаадагы номер 17 орто мектепте 2 класста окуйт. Ал кыргыз тилинде суудай сүйлөп, кыргызча ырларды да ырдай алат. Балдан таттуу менин тилим, сыймыктанам сыйлаймын. Элим жерим жөнүндө кыргыз тилде ырдаймын. Каухардан кымбат болду, тарыхы бар кыргыздын. Акыйкатты тизип жазгам кагылайын Чыңгызгып. Ийкемдүү, назик, кайрымдуу, назданган кыргыз кыздары булбулдай сөзүп ырдаса, мекенин тумартуу туткан. Есения Рябованын атасынын да, апасынын да улуту орус. Үйдө кыргыз тилин кичинекей Есениядан башка эч ким билбейт. Ага кыргыз тилин ким үйрөттү деген суроо пайда болот. Көрсө ал кичине кезинен бери эле кыргыз кыздар менен чогуу ойнойт экен. Учурда анын курбуларынын баарысы кыргыз. Ал кыргыз тилин мыкты билгендиктен кыргыз тил сабагынан ар дайым 5 деген баага арзайт. Менин атым Есения. Менин фамилиям Рябова. Мен 7 жаштамын. 17-нчи школдо окуйм. 2-нчи В класста окуйм. Кыргыз тили мамлекеттик тил макамын алгандыгына быйыл 30 жыл толот. Бул майрам өлкөдө жыл сайын 23 сентябрда белгиленип келет. Буга утурлай өлкөдө бир катар майрамдык иш-чаралар, илимий практикалык конференциялар өтүп жатат. Бүгүн Борбор калаадагы Ак тилек конушунда мамлекеттик тил күнүнө карата тил улуттун тамыры аттуу иш-чара өттү. Иш-чарага жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү, мугалимдер, окуучулар жана конуштун жашоочулары катышты. Мен ойлойм, бир убакыт келет, бир кыргыз тили дагы өнүккөн бир 10-15 өнүккөн мамлекеттин ичинде өз ордун табат деп. Себеби кыргыз тили карап көрсөк биз бир өңчөй жакшы тил экен. Мисалы азыр эле буквадан турган чоң энселерди түшүндүрөт. Мисалы эне 3 тамгадан турат, бирок эне ошо адамзаттын эң ыйык болгон эне заты, эне, ата, ат ушундай бир өңчөй. Бул биз ойлоп көрсөк кыргыз тили дагы дүйнөдөгү ошол миңдеген тилдердин ичинен эң сапаттуу биринчи жакшы тилдердин бири деп ойлойм да. Кыргыз тили байыркы бай тилдердин бири экендиги тарых барактарында кеңири маалымдалат. Муну менен мамлекеттик тил күнүн улуу майрам деп айтууга толук негиз бар. Анткени ар бир улуттун өзүнүн ыйык өзгөчөлүктөрү болот. Алардын эң башкысы бул тили. Бүгүнкү күндө китепканаларда кыргыз тилинде басылып чыккан кыргыз адабияттарын, кыргыз тарыхын окуп билгиси келген окурмандардын саны арбын. Ак тилек конушундагы китепканада учурда 6000 жакын китеп бар. Анын көпчүлүгү кыргыз тилинде. Бүгүнкү күндө китепкана номер 46 мектептин окуучуларын, конуштун жашоочуларын тейлейт. Жалпы окурмандарынын саны 6000 ашуун. Азыркы күндө интернетке байланыштуу окурмандар азайды деген сөз бар, бирок биз андан алыспыз. Азыр окурмандар кайрадан китепке кызыгуусу күчөдө. Биздин окурмандар активдүү окурмандар, пенсия жашында мектеп окуучулары келип өздөрүнүн керектүү китептери менен камсыз болуп турушат. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт. Эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт деп айтылгандай, өтүп жаткан тил улуттун тамыры аталыштагы иш-чаранын негизги максаты кыргыз тилин кадырлоо, сүйүү жана өнүктүрүү. Кыргыз элин биз дайыма даңктап, барктап келсек, сүйлөсөк, ошону менен жашасак, бул кыргыз тили өнүгөт деп ойлойм. Себеби кыргыз тили сүйлөбөсөк, ошого бул салым кошпосок, көп тилдер сыяктуу эле кыргыз тили жок болуп кетет. А кыргыз тилин сүйлөп, барктап сыйлай билсек, күндөн күнгө бул тил дагы жаш баладай көбөйөт, ошону өсөт. Бүгүн тилин жоготкон эл эртең элдүүлүгүн жоготот. Элдүүлүгүн жоготкон элде мамлекеттүүлүк деген түшүнүк болбойт. Тарыхта жүздөгөн элдер тилин жоготуп, башка элге сиңип жок болуп кеткени баарыбызга маалым. Демек кыргыз тилин көздүн карегиндей сактап, улам байытып, өнүктүрүп өстүрүп туруу ар бир кыргыз атуулунун ыйык милдети. Айдар Темирәлиев, Нурдан Сергеев, Пирамида.